Assalomu alaykum hurmatli Tez Xabar kanalining ko'rarmandari, mekendashlar, zamondoshlarim, amansizlarmi? Bugun biz qasiyatli Qarasuv shahrindamiz. Buyursa, bul chiqarilishda Qarasuv shahrining kireverishinin, bosog'osinan, Baqit uyining janinan, Jo'mart Bo'kinbayev atindagi Esalu bog'ining mangdayinan, 2 qavatli uydan sotila turgan 3 bo'lmali batirni ko'rsatamiz. Сатыла турган батир бакыт үйүнүн маңдайындагы мына ушул сиздер көрүп турган аптека маркеттер жайгашкан домдун 2-чи кабатында жайгашкан. Ал эми ушул жол менен сиздер түз 2 остановка барсаңыздар, анда Карасуудагы чоң дүң базарга кирип барасыздар. Ал эми наоборот жогору кетсеңиздер, Ошко кирип барсаңыздар болот. Оштон келе жатып Карасууга киргенде парктын маңдайынан Юбилейный көчөсүнө бурласыздар дагы ушул көп кабаттуу үйдүн 2-чи подъездине кирип 2-чи кабатына көтөрүлөсүздөр. Биз үйдүн короосуна кирдик. Солдон эсептегенде 1-чи, андан кийин 2-чи подъезд турат, оңдон эсептегенде 1-чи подъезд болуп калат. Мына ушул подъезден киресиздер дагы 2-чи кабатка көтөрүлүп, сол тараптагы батирге бурулуп кирсеңиздер болот. Сыртынан балкондун эшиги ачылып дагы турат, 3 айнек. Биз азыр сиздер менен чогуу кирип, баарын көрүп чыгабыз. Жүрүңүздөр. 2-чи кабатка көтөрүлүп чыктык. Солго бурулуп, сатыла турган батирге дагы баш багып баратабыз. Бисмилла. Саламатсызбы? Саламатсызбы. 3 бөлмөлүү дедиңизби батирде? Ооба, 3 бөлмөлүү. Сатыла турган Карасуудагы 3 бөлмөлүү батир, мына ушул батир. Биз кирип эле солго бурулуп, мына үйдүн ички аянты дагы кеңир экен, ремонту дагы жакшы экен, эмеректер да бар экен, полу дагы жакшы экен, көрүп турасыздар. Сатыла турган батирди көрсөтүүнү баштадык, солго бурулуп кирип ортодогу залга баш бактык. Бул жер зал экен, а? Ооба, зал. Зал кеңири турбайбы? Кеңири. Проект башкача экен. Негизи бул үй бышыккычтан салынган, союз убагында индивидуальный салынган, бышыккычтан салынган дом негизи. Дагы деле сапатын жоготуп элек, ишеничтүү. Сатып алсаңыздар эч качан өкүнбөйсүздөр, анткени жолдун боюнда жайгашкан, эки эле подъезддүү, таксилер, маршруттук каттамдар баары ыңгайлуу. Биз баштайлы анда. Эгерде сиздер сырттан киргенде, эшиктен кирип эле солго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жакта санузел, мына ремонту жакшы экен, колдон баштап дубалдын жарымынан көбүнө чейинки деңгээлде кафелдениптир. Жуунуу каражаттары бүт коюлган, ванна заманбап ванна коюлуптур. Ал эми көрүп турасыздар, Аристон дагы бул жакка коюлган. Бул жер санузел болду, кыскасын айтканда жуунуучу жай. Андан ары бул жердеги залды көрдүңүздөр, балкону дагы бар, ачык балкон. Ал жака дагы чыкса болот, занавескалар илинген, ремонту жакшы. Ал эми анын жанынан сиздер сол тарапка бурчка кире турган болсоңуздар, бул жерде кухня. Киргенде эле солго бурулуп карасаңыздар, дубалдын жарымы бүт кафелдениптир, мойка ушул жерге коюлган. Кухнянын ички аянты дагы кеңири эле, тактап айта турган болсок 3×3 экен, 9 метр квадрат чыгат. Бир терезеси көрүп турасыздар, терезеси подъезд тарапта жайгашкан. Ал эми пол болсо таза боюнча турат, линолеум экен. Залда кондиционер дагы бар экендигин, ал иштей тургандыгын угуп коюңуздар. Муну жайында иштетсеңиздер керек көбүнчө. Ооба, иштетип. Бул ушул боюнча калат да эми? Калат. Сиз айткан акчанын ичинде? Ооба, калат. Жакшы. Батир ээси менин жанымда. Мен аны менен кошо сиздерге маалымат берип жатам. Мына балкондагы сырты тосулган, негизи ачык балкон, кир жайса болот. Анын ар жагында эми биринчи подъезд, биринчи кабаттагы үйдүн кошумча курулушу бар. Балдардан дагы, өзүңүздөр дагы мына коопсуз отурасыздар. Потолок көрүп турасыздар, мына мындай квадрат армстронгтордон жасалган, люстра коюлган, бул зал болду. Эми эки спальниди көрсөтөлү. Биринчиси, сиздер ортодогу залдан түз кире турган болсоңуздар, көк түскө боелуп жасалган бөлмө, бул бир спальни. Же болбосо детский деп эсептесеңиздер болот. Детский да? Жакшы, мына люстра да коюлуптур, терезеси подъезд тарапта жайгашкан, көрүп турасыздар. Ички аянтын айта турган болсок, бул детский бөлмөнүн туурасы 2,5 метр, ал эми узундугу 5 метр чыгат. 2,5×5. Ички аянты кеңири, детский полу дагы краскаланган.
Эми төргө жүрөлү түз кире турган болсоңуздар, бул жерде кладовка экен. Кладовканын аянты деле кеңири, көрүп турасыздар. Андан оңго бурулуп кире турган болсок, бул жакта спальня бөлмөсү. Бул бөлмөнүн дагы узундугу туурасы 2,5 метр, бирок узундугу узун 7 метр чыгат. Тактап айтканда, сиздер эшиктен кирип туруп сол жака бурулган бурулуштагы бурчка чейин келип калат. Тагырагы узундугу 7 метр, ал эми туурасы 2,5 метр. Бул спальня бөлмөсү болду. Терезеси биз сиздерге биринчи видеону баштаган Ленин көчөсү тарапта, же болбосо Бакыт үйү Жомарт Бөкөнбаев атындагы эс алуу багы тарапта жайгашкан. Ремонту жакшы экен. Негизи буга чейинки Карасуу шаарынан, Карасуу жергесинен биз сиздерге тартып көрсөтүп жаткан батирлер тез-тез эле сатылып кетип жатат. Ошон үчүн сиздерге батир керек болсо аракетти кылып, тезирээк колдон чыгарбай алып койгонго аракет кылыңыздар. Себеби Карасуудагы батирлер талаш, Карасууга келип бизнес жүргүзүп, ушул жерден батир сатып алып, ушул жерде жашап калгандар көп. Ошон үчүн ашыгыңыздар демекчибиз. Электрик суу бар. Таза суу кандай бул жерде? Таза суу бар, өзүбүз киргизебиз. Бар да? Канализация иштейт. Ооба, септикке түшөт бул дейба. Газ жок а бул жерде? Газ жок, түшпөгөн. Газ жок. Демек, газдан башканын баардыгы эле бар экен. Белгилей турган болсок, инфраструктурасы базарга жакын, акимиятка жакын, Карасуудагы площадка жакын, эки ооруканага жакын, кафе ресторандарга жакын, паркка, Бакыт үйүнө, госрегистрге, кыскасы Карасууда эмне болсо бардыгына жакын. Ошко болсо түп түз эле сиздер любой таксини кармап кетип калсаңыздар болот. Мектепти айта турган болсок, мектеп менен бала бакча жанында эле, жакын эле жайгашкан. Балдар барып келип окуй берет. Карасууну мен жатка билем, ошон үчүн үй ээсинен, батир ээсинен сурабай эле өзүм айтып жатам. Туура эле айтсам керек э? Ооба, туура. Эмне үчүн сатып атасыздар? Эч ким жашабайбы азыр бул жерде? Ооба, эч ким жашабайт, уже биз башка үй алдык. Башка каяка жер үйгө чыгып кеткенсиздер? Ооба, жер үйгө. Жер үйгө чыккан экен, ошон үчүн бул квартира бош эле турат. Азыр эч ким жашабайт экен. Квартирант да койбоп турушсуздар да? Жок, ошол бойдон турат. Баасы канча? Баасын 16 миң деп атасыз. 16 миң доллар деп атасыз. Кеми болобу? Кеми билбейм. Кеми эми ким чечет? Сиздин апаңызбы же? Апам бар. Апаңыз чечет да? Түшүнүктүү. 16 миң доллар экен, кеми бар экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр, тамырын тартып көрөсүздөр. Балким сиздерге арзаныраак кылып дагы бериши мүмкүн. Сүйлөшө алсаңыздар эгерде. Телефон номерин жазып алыңыздар. Ага чейин документин сурап коеюн. Кандай экен документтери? Документтери баары жайында. Так. Так. Жакшы экен анда. 0779 71 30 94'кө чаласыздар. Мында WhatsApp иштейт. 0704 52 36 11. Бул номерге дагы прямой чалсаңыздар болот. Аракетти кылыңыздар. Тез кабар издегендер болсо анда 0558 86 00 11 номерлерин терсин. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар. Биз кайттык. Кийинки чыгарылышта жолугушабыз. Айтмакчы, подвал да бар деп аттыңыз беле? Подвал да бар. Подвал канча? Кеңири элеби? Кеңири, ооба. Ал жер бош азыр? Ичинде отун потундар бар. Отун потун майда чүйдө койгонго болот турбайбы? Ооба. Жакшы экен анда. Подвалы бар экендигин дагы эске алып коюңуздар. Мен бул маалыматты дагы сиздерге жеткиргендей болдум. Эми чындап кайттым. Көрүшкөнчө.